Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 1 сентябрь 2024-жылы, түштөн кийинки курс. Достор, бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бүгүн дем алыш күн, бир эле базар күн иштейт. Түштөн кийинки курс, күздүн биринчи күнү, достор, уже окуу күнү буюрса башталды. Жакшы ниет кылабыз. Доскредобанкта рубль болсо 0,920 экен, ал эми доллар 84,60, евро 93,00. Жакшы эле көрүнүп атабы, достор? Комментарийге жазып коюңуздар, рубль алга деп жазып коюңуздар. Буюрса, жакшы ниет кылабыз, бирге чыгып калар. Обменкаларда 0,915 экен рубль, достор, доллар 84,50 экен. Мына ушундай, достор. Буюрса, лайк, комментарий жазып коюңуздар. Жакшы ниет кылып, маанайды түшүрбөйбүз. Эртең биринчи күн, буюрса, дагы тартып чыгарабыз колдон келишинче. Сак саламатта калыңыздар.